Менде бир суроом бар эди да. Айтыңыз. Мындай серьезный болсо, кечирип коесуз. Айтыңыз. Кара мышык бакса болобу деген суроом бар. Болот, жана болот. Рахмат чоң. Рахмат. Ак Рахмат. мышык, кара мышык, баары бир мышык, баксаңыз боло берет. Пайгамбар мышык жакшы көргөн. Бир гана кара ит жөнүндө маселе бар. Ошон үчүн кээ бир аалымдар кара итти жакшы көрбөйт. А бирок кара итти көрсөңөр, өлтүрүлө деген хадисте өкүм өчүрүлгөн, ал мансух, ага амал кылынбайт. Демек, иттин баардыгы деле, баардыгы эле бирдей. Дагы бир угарман бар. Угарман, кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Милицияда иштеген болбойт деген сахих хадис барбы? Жок, андай сахих хадис жок. Сахих эмес, даиф хадис дагы жок. Иштесеңиз, жакшы болот. Кандай министр болуп кетсеңиз, Кангантиевдей, Зарылбек Рысалиевдей министр болуп кетсеңиз, намаз окуган министр болсо жаманбы? Зарылбек Рысалиев менен мен байланышым бар эле. Ушул мечит салам, мечит салдырдым да, айылда мечит салдырды. Кангантиев мынакей өзү мечит салдырды, көк бөрүнү кандай уюштуруп жүрдү. Айтор, биздин милициялардын чоңдору жакшы эле кишилер болуп келатат, иншалла. Мындан ары дагы жакшы болуп, беш маал намаз окуй турган болуп кетсе, кандай жакшы болот. Ошондуктан кой садаган, сен милиция бол, бирок намазын калтырбай оку. Саламатсызбы, мен сологоймун, бул кандай болот? Сологой болсоң, аракет кыл. Адамдар велосипед тепкенди үйрөнүп атышат, асманга чыкканды үйрөнүп атат, адамдар компьютер жасаганды үйрөнүп атат. Анан сен оң кол менен жазганды, оң кол менен жегенди үйрөн. Сол кол киши башка ал дааратканага барганда, мурун чимкиргенде иштетесиң дагы, оң кол менен тамак жегенде, жазганда иштетесиң. Сологоймун деп бир жолу эркелеп алба, оң колун иштеткенге аракет кыл. Аюу деле велосипед тепкенди үйрөнүп алган. 2 жумадан бери кечинде кулагым кызыйт, эмнеден? Аны докторго барып сурап көрүшүң керек. Балким, витамин жетишпей калган, балким, кулагыңа суук тийгизип алгансың же ошого окшогон бир нерсе болушу мүмкүн. Анан бирок жанагы кулагың кызып атса, бирөөлөр сени сүйлөп атыптыр деген сөз, ал жөн эле кыргыздын сөзү, ага эч кандай бир шариятта айтылынбайт. Болгону ошо кулагың бир жери айнып калса керек, жакшылап сактай берсең, иншалла, кызыбай калат. Жылан, кара ит, чычкан өлтүрсө сооппу, эмнеге? Жылан, кара ит, чычкан ошол сени тиштеп атса, сени өлтүргөн атса, өлтүрөсүң. Анан жөн эле кубалап барып өлтүргөнүң туура эмес. Кара итти көргөндө өлтүрүлө деген хадис мансух, өкүм өчүрүлгөн. Азыр барып эле өлтүрө бербейсиң. Ал эмес, көчөдөн бир жыланды кубалап барып өлтүрсөң, кара итти кубалап барып өлтүрсөң, күнөөкөр болосуң. Сени тиштеп ала турган болсо, өлтүрөсүң. Оң көзүм дайым тартат, эмне кылса болот дейт. Оң көзүңүз тартса, скотчту алып кыркып туруп, ошонун түбүнө чаптап койсоңуз, барып барып калып кетет. Ошол жерге суук тийип калган болушу мүмкүн же бир витамин жетишпей калган болушу мүмкүн. Анан биз кээде сүйүнүп туруп, көзүң тартса сүйүнөт экен деп сүйүндүрүп коебуз. Ошол жерге кичине бир гезитти айырып туруп, түкүргүлөп чаптап койсоңуз, барып барып калып кетет. Маңдайында күн тосмосу бар кепканы кийгенге болобу же болбойбу дейт. Кепканы кийгенге болот, бирок намазга барганда аркага кайрып коюш керек. Башың саждага тийбестен, жанагыдай моюн асылып калып, жерге тийбей, жанагыдай бир моюнталып калган аттай болуп каласыз. Ошон үчүн шапканын аркасын аркага кайрып коюп окуй бересиң. Бирок намаз окугандай динде жүргөн, мисалы үчүн, молдоке болгон, илим алган адамдарга кичине уятыраак, а бирок карапайым адамдар кийсе, эми элестетип көр менин кепка кийип алганымы, бул таптакыр мындай уятыраак болгон иш. Атам аракты коюп, намазга жыгылганда машина белек кылгам, азыр ичип алды дейт. Ичип алса, машинаны кайра тартып алам дейсиңби? Андай болбойт. Атаңа машина насип кылсын. Атаңы сен жакшы дааватка чыгарып жибер, макулбу? Дааватка чыгарып жиберсең, 3 күнгө чыгар, келгенден кийин дагы 3 күнгө чыгарып, таптакыр сопу болмоюнча кайра кайра чыгара бер. Ошондо, иншалла, атаң жакшы болуп кетет. Дуба кылабыз баардыгыбыз. Азыркы адамдардын музыкасыз жашай албайм деген сөзүн көп угабыз. Ошол адамдарга бир аз түшүндүрүп кетесизби музыка жөнүндө? Мына мен музыкасы жок жашап, мынакей, 44, 40 канчага чыгып калдым мен? 42ге чыктым. Мынакей, жашоо болот. Эми бул сөздү узарткым келген жок, анткени андан башка өтө зарыл маселе көп бизде. Зарыл маселе андан да зарылдар турат. Мен ит атар болуп иштейм, бул күнөөлүү иш эмеспи? Жок, ит атар болуп иштеген бул сооптуу иш. Иттер, жолдун иттери көп да, алар иштеп кетет бирөөнү, түшүнүктүүбү? Иттер иштеп кетет бирөөнү, ошон үчүн атса болот, анын тартиби менен. Итке көз сайыш керек, башка кылыш керек, караш керек. Ит атар жаман дейсиң, бирок балага иштеп кеткенде ит атарсын жакшы көрүп каласың. Кудай сактасын. Орустар чокунуп жатса, сыйлап унчукпай коюш керекпи же эмне кыласың? Же болгондо урушо бересиң барып, эмне кыласың? Кызыксың сен. Же сен да кыйкырып туруп аласың мынтип. Кыйкыра берсин, дубасын кыла берсин, сен дуба кыл, Кудайым, ушуга хидаят бер деп. Сен кыйкырсаң, сен да окусаң, ал да келип кыйкырса, эмне кыласың? Даңгырат азан коңгуроосун тартып келип алып. Адам урматтоо деген болуш керек, сыйлоо деген болуш керек. Сыйлоо деген анын пикирин сыйлоо, анын ката экенин билесиң сен. Ага туураны түшүндүр сен. Бирок антип түшүндүрбөйт да. Барганда, дуба кылып атканда кыйкырып, андай болбойт. Мен бир жерде намаз окуй турган болуп калдым эле. Ал жерде орустар бар эле. Алардын арагын четирээк алып, намаз окуп бүттүм. Алар четиракта турушту эле, анан аларга бирөө келип калды да, тартышып кетти. Анан бирөөсү мага мындай деди: «Эгер силер биздин ордубузда болгондо, сыйынганга уруксат берет белеңер? Бир вагондо бир орус сыйынайын десе, дагестандар уруксат бербей коюшкан экен эле. Эмнеге биз уруксат беришибиз керек?» — деди жөн сурап. Негизи алар каршы болушпайт бирок, дейт. Же биз деле каршы болбойбуз. Бизде деле чиркөөлөрүн куруп, сыйынгандар сыйынып атышат, бирок аларга биз даават кылып атабыз, түшүндүрүп атабыз. Айттым го азыр эле, бир молдо ката кылса, ага караба дедим го.